Анан дейт, дагы бир айта турган нерсе: Куран, хадис, сүннөт, сахабанын сөзү келип турса, адам кыяс кылынбайт дейт. Эреже бул, усулдагы. Нас келдиби, Курандан, хадистен, сахабадан сөз келди, кыяс кылынбайт. Кыяс деген салыштыруу. لأن القياس كأكل الميتة للمضطر. Кыяс деген нерсе баягы адам, бир адам муктаж болуп калып, өлүмтүктү жеген абал бар го. Мисалы үчүн, чөлдө бир жерде кетип ачка калдың, бирок бир нерсе өлүп жатат, жебесең өлөсүң. Ошону муттар дейт. Ошону жегенге муктаж болуп атат, жейт, баягы өлбөй турган даражада жейт, бул арам болбойт да. Кыяс мына ушундай дейт. Эчтеке таппай калдың, Курандан таппай калдың, сүннөттөн таппай калдың, сахабанын сөзүнөн таппай, табиинин сөзүнөн таппай калдыңбы, анан кийин муктаж болуп кыяс кылынат дейт. Эгерде бир маселе келип, ал эч бир Куранда, сүннөттө, хадисте же сахабанын сөзүндө жок болсо, анан кыяска барат, себеби муктаждык болгондугу үчүн дейт. وكل قياس مهما كان حسنا من حيث النظر إذا صح الحديث بخلافه فهو مردود дейт. وكل قياس кандай бир кыяс болбосун, مهما كان حسنا укмуш сонун, мааниси да шариятка да туура келе турган болсо да, من حيث النظر эми биздин көз карашыбызда, إذا صح الحديث بخلافه ошонун каршысында бир хадис сахих боло турган болсо, кыясың мардут, кайтарылат дейт. Абу Ханифа аны өтө жакшы билет. Анан إذا صح الحديث деген сөз, эгер хадис сахих болсо дегендин ичине көп нерсени кылган. أي إذا صح الحديث деп мутакаддим, мурдагы аалымдар эмнени айткан? أي معمول به амал кылына турган хадис болсо деген. Кээ бирки сахих хадистер бар, амал кылынбайт. Кээ бирки даиф хадистер бар, амал кылынат. Себеби сахих же даиф болуусу أمر اجتهادي бир аалымдардын ижтихадына байланыштуу нерсе. Менде толтура хадистер бар. Сахих, Сахих Бухариде амал кылсаң, арам болот. Эгер сен амал кылам деп бирөө келсечи, эгер Сахих Бухариде хадис эле болсо, сен амал келсин, мен хадисти окуп берем, амал кылдырам, ошону. Кылгандыгын мага мойнуна алып берсин. Кыла албайт. Кылса, арам иш кылган болот. Ага ижма, үммөт ижма болгон. Бирок Бухариде турат ошол хадис. Амал кылбайсың. Демек, хадис сахих болсо деген мааниси أي صحيح سندا ومتنا وعملا. Амал дагы кылганга сахих болуш керек. Санады да сахих болуш керек, матны да сахих болуш керек. Кээ бир хадистер бар. Санады чынжырча сахих, матн мардуд. Амал кылганга болбойт. Кээ бир хадистер бар. Матн сахих, санады мардуд. Анын үчүн хадис илимине өмүрдү бериш керек. Аларды издеп чыгыш үчүн. Анан аларды могу Имам Даркутни деген, Абу Хатим Рази деген мындай Илал деген китептеринде ушулар баарын баяндап койгон. Кашфул Асар деген китепте دخل أبو حنيفة على أبي جعفر أمير المؤمنين. Аби Жафар халифанын астына киргенде قال عمن أخذت هذا العلم يا أبا حنيفة. Бул илимди каяктан алдың, Абу Ханифа? Деп имам Абу Ханифадан сурады дейт. قال عن حماد عن إبراهيم عن عمر بن الخطاب وعن علي بن أبي طالب وعن عبد الله بن مسعود وأبي بن كعب معاذ بن جبل زيد بن ثابت ابن عباس رضوان الله عليهم أجمعين. Санады кандай экен Абу Ханифанын? Хаммад ибн Аби Сулайман устазынан, ал Ибрахим Нахаиден, ал Умар ибн Хаттабтан, ал Али ибн Аби Талибтан, ал Абдулла ибн Масудтан, Убай ибн Кабтан, Муад ибн Жабал, Зайд ибн, баары сахабалар. Ибн Аббас радуанулла, ушулардан алдым деди. Менин илимим ушундай деди. Эмне деди? Азамат деди дейт. Ай, азамат. Илимди мындай булагынан алыпсың деди. بالطيبين المباركين صلوات الله عليهم. بالطيبين жакшы, берекелүү. Аллахтын ага салам берекеси болсун, ошолордон илим алган турбайсың, өтө жакшы илим алыпсың деди. Абу Ханифанын илими сахабаларга байланат. Эми Абу Ханифанын хадисти көп билгендигине дагы бир маалымат берип коелу. Ешхеду ала касрати ахадиси имам Аъзам. Абу Ханифанын көп хадис билгендигине далил катары ма вакаа фи китабихил васия. Имам Абу Ханифа акыйда боюнча жазган беш китебинин бирөөсү Васия. Ошо эми Абу Ханифа жазган деген сөз, Абу Ханифа калем кармап жазбаса дагы, имла кылган шакирттери жазган да. Илгери көбүнчө ошондой болгон. Анан Абу Ханифа жазган эмес деп мен менен талашып, Абу Ханифага мансуб. Мисалы үчүн, Абу Хатим Рази деген чоң мухаддис аалым бар. Анын Жарх ва Таъдил, Илал деген китептери бар. Хадис илиминдеги тоо. Бирок Абу Хатим Рази калем алып жазган эмес, баласы Абдурахман жазган. Ахмад ибн Хамбалдын Муснадын баласы жазган, Абдулла. Ошондой балдары жазат же болбосо шакирттери жазат. Бул Васыянын дагы имам Абу Ханифага мансуб. Ошол жерде 19-бапта Абу Ханифа эмне дептир? Ан таъмала би хамсати ахадис жамаътуха. Муну беш хадиске амал кылсаң, ийгиликке жетесиң деп осуят берип атат. Далил: жамаътуха мин 500,000 хадис. 500 000 хадистен ушу беш хадис чыгардым мен дейт. 500,000, 500 000 хадистен ушу беш хадисти чыгарып бияка айтып койдум дейт. Демек, Абу Ханифа 500 000 хадисти ичин чукулап чыккан деген сөз. Абу Ханифа хадис билбейби? Ахмад ибн Хамбалдан бир риваят келет. Жаа ражулун иля Ахмад ибн Хамбал. Мааниси, Ахмад ибн Хамбалга келип: «Я имам, эй имам, эгерде бир адам 100 000 хадис жаттаса, факих болобу?» десе, Ахмад ибн Хамбал «Жок» дейт. «200 000 хадис жаттасачы?» Эми жаттаса деген сөз, ал жөн эле жаттап койгон эмес, анын жолдорун билсе, өкүмүн билсе, факих болуш үчүн кайсы ам, хас, мутлактарын билиш керек да. Кала ла, жок, болбойт. «Факих болобу?» десе, «Жок» дейт. 300,000, 300 000 хадис жаттаса, факих болобу десе, «Жок» дейт. «400 000 хадис жаттасачы?» десе, бир риваят бар 400 000, бир риваятта 500 000 дейт. Десе, ашара биядихи хакада дейт. Кээ бир маселелерге сүйлөп баштайт дейт фикта. 500 000 хадис жаттаган адам Ахмад ибн Хамбалдын пикиринде кээ бир маселелерге гана сүйлөп баштайт дейт. Абу Ханифанын факих экени бүтүндөй аалам этираф кылды. Демек, факих болуп бир эле бир эки маселе эмес, бүтүндөй үммөттүн маселесин чечкен Абу Ханифанын канча хадис билген болушу мүмкүн? Асаххул асанид ал имам Абу Ханифа. Абу Ханифанын эң сахих деп эсептелинген, мухаддистерде ушундай эреже бар: асаххул асанид индал Малик, асаххул асанид имам Бухари. Өзүндө бир чынжырчаны айтат да, мынау алтын чынжырчам менин депчи. Ахмад, имам Маликтики эмне? Нафи ан ибн Умар ан Наби саллаллаху алейхи вассалам, алтын чынжырча. Абу Ханифанын асаххул асанид, эң таза санады кайсы десе, ан Нафи ан ибн Умар. Бул деле ошондой эле, Нафи ибн Умардан, وعن عطاء ابن أبي رباح عن ابن عباس وعن حماد عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله بن عباس. Демек, эң туура санат Абу Ханифанын кайсы экен? Нафи'тен ан ибн Умардан, сахаба ибн Умар, анан Ата ибн Аби Рабахтан, Маккадагы илим алган устазынан, ан ибн Аббастан. Хижаздагы хадистердин баарын ибн Аббас билген. Хижаз деп Макка, Мадина, Касым, баардыгы ошо Хижаз. Демек, Абу Ханифа Макка, Мадинанын хадисин дагы билген. Кээ бирөөлөр айыпташат да, Абу Ханифа Куфага барган, Куфага хадис жеткен эмес, хадистердин баары Мадинада болгон дейт. Мынакей, Ата ибн Абу Рабахтан ибн Аббастын хадистерин, ан Хаммад, ал Хаммад Ибрахим Нахаидан, ал Алкамат ибн Кайстан, ал Абдулла ибн Масудтан. Чынжырчасы ушу. Илимдин баардыгы ушул жол менен алган. Эми Ирактын эң сахих санады кайсы десе, Мухаммад бин Хасан ва Абу Юсуф. عن أبي حنيفة عن حماد بن أبي سليمان عن إبراهيم عن علقمة أو أسود. Экөө тең, Алкамат ибн Кайс дагы, Асват дагы Абдулла Масуддун шакирти. Эң Ирактагы сахих иснад ушул дейт. Мухаммад менен Мухаммад Хасан Шейбан, Абу Юсуф Абу Ханифанын шакирттери. Ал Абу Ханифадан, ал Хаммад ибн Аби Сулаймандан, ал Ибрахим Нахаидан, ал Алкама менен Асваттан, ал Абдулла Масудтан. Ушу Абдулла Масуддун хадистери баардыгы Абу Ханифага ушул чынжырча менен келген. Фиктагы имам Абу Ханифанын өтө кыйындыгы, Абу Ханифанын фиктагы орду. قال Яхья бин Саид Каттан. Хадис илиминде Яхья бин Саид Каттан эң улуу хадис риwayat кылгандарды. Сахих Бухари менен Муслимди окуп атсаң, каждый үчүнчү, төртүнчү хадисте Яхья бин Саид Каттан келет. Ошол эмне дейт? لا نكذب الله. Аллахтын астында жалганчы болбойлу. ما سمعنا أحسن من رأي أبي حنيفة. Абу Ханифанын пикиринен, оюнан жакшы ойду уккан жокпуз дейт. Фатвалар эң асах. قال علي بن عاصم. Бул да табиинден. لو وزن علم أبي حنيفة بعلم أهل زمانه لرجح عليهم. Абу Ханифанын илими менен өзүнүн заманындагы аалымдардын илимин таразага кое турган болсо, Абу Ханифанын илими оорлук кылат эле дейт. Хафс ибн Гияс чоң табииндерден. كلام أبي حنيفة في الفقه أدق من الشعر. Абу Ханифанын фиктагы сөздөрү чачтан дагы, чачта бир кыл чачтан дагы ичке дейт. Ал деген нерсе, өтө тонкий маселелерди сүйлөгөн. Мынтип эле сүйлөп кетип калбаган, ар бир сөзүндө далил менен тонкий. Эгерде туура эмес болуп кала турган болсо, жанагы Куфадагы жанагы ахлул фирак, ахлул нифактар Абу Ханифаны келип жеп коймок. Сен мынтип айтыпсың го, буерде хадис турат, сен мынтип айтыпсың го, буерде аят турат депчи. Ошол үчүн ар бир оюн ушунчалык текшерген, ошол үчүн أدق дейт. Тактыгы неменин, чачтын ичкелигинен дагы так дейт. Андан кийинки сөз укмуш. Хафс ибн Гиястан: لا يعيبه إلا جاهل. Абу Ханифаны жахил, илимсиздер гана айыптайт дейт. Азыркы заманда деле эреже: ким Абу Ханифа боюнча жаман сөз сүйлөгөн болсо, من أهل البدع, бидатчылардан, гарантия, 100%. Азыркы заманда ким Абу Ханифага жаман сөз сүйлөдү, эми мурдагы Абу Ханифанын заманында, Абу Ханифанын бир аздан кийинкилер мүмкүн, аалымдар өзүлөрү эми өзүлөрүнүн ою менен кылып айтып, анан Абу Ханифага каршы, мисалы, имам Бухарилер эми өзүлөрүнүн заманындагы мүмкүн хасад, мүмкүн илими айтты, макул дейт. Бирок азыр биз жашап аткан заманда ким имам Абу Ханифаны жаман сөз сүйлөгөн болсо, من أهل البدع, же шиялардан, же муътазилалардан, же мужассимдерден, же мушаббихтерден, же хавариждерден. Башка эч ким Абу Ханифаны жамандабайт азыркы заманда, илля же жахил, илимсиз бирөө билбей сүйлөп калат. Ал эми ахлу бида менен илимсизден айырмасы бар. Ахли биданы оңдоп мүмкүн эмес, жахилге илим берсе, үйрөнүп алат. Амаш, Амаштан риwayat кылынат. Хадис боюнча Амаш асманда күйүп турган чолпон жылдыз хадис илиминде. Имам Амаш эмне дейт? أنه سئل عن مسألة. Абу Ханифа бир маселе жөнүндө суран, Амаштан бир маселе жөнүндө сурашыптыр бирөөлөр келипчи. Амаш күчтүү мухаддис алым да. فقال إنما يحسن هذا النعمان بن ثابت. Могу сен берген суроого жоопту Нуман бин Сабит Абу Ханифа гана жооп бере алат деди. وأظنه بورك له في علمه. Амаш айтты: мен ойлоп атам дейт, Абу Ханифанын илимине Аллах Таала береке берген дейт. Эгер Абу Ханифанын илимине Аллах береке бербесе, жердин жарымынан көбү Абу Ханифанын жолун кармабайт эле. Эгерде Абу Ханифанын илимине береке берилбесе, азыркы мезгилде дүйнөдөгү баардык адамдар соода саттык маселесин Абу Ханифанын фатвасы менен чечпейт эле. Эгерде Абу Ханифанын илимине Аллах Таала береке бербесе, мынанча китеп жазылбайт эле. Бир бидатчы болгон да, Жахм бин Сафуан деген, акыйдада бир бузукулуктарды алып келген. Эми ошол мезгилде өзүнчө анын да ээрчигендери болгон, азыр жок. Анын илимин чагылдырып бере турган бир китеп жок. Биздин китептердин ичинде гана Жахм бин Сафуан бидатчы, мындай деген, мунун жообу мындай деп берилет. Өзүнүн бир аны коргоп, анын илимин жайылтып бир да китеп жок. Себеби алардын илимине береке берген эмес. Аллах Таала бидатчыларга береке бербейт. Берекени эмне, убактылуу берилиши мүмкүн, сыноо үчүн. Ар бир заманда, ар бир убакытта Аллах Таала өзүнүн элин, махлукаттарды бир нерсе менен сынап турат. Бир мезгилде мусулмандардын башына муътазилалар келген, проблема болгон. Андан мурда сахабалар мезгилинде хавариздер чыккан, Али ибн Аби Талибди өлтүргөндөр. Андан кийин кадарийлер чыкты, жабарийлер, жахмийлер чыкты, мужассимдер, мушаббихтер чыкты. Ар ким чыга берет, ахли сунна кете берет, алар келип зыян берип, жок болуп кете берет. Абу Ханифа 150-жылдан бери азыркыга чейин аты эскерилип, илими таркап атабы? Миңдеген адамдар чыккан, Абу Ханифанын душмандары сүйлөп, жок болуп кете беришкен. Абу Ханифанын илими кетти. قال ابن المبارك أبو حنيفة أفقه الناس. Абдулла Мубарак эмне дептир? Абу Ханифа адамдардын эң факихи дептир. Эми имам Шафидин сөзүн көп айтканбыз. Имам Захаби айтты. Имам Захаби азыркы замандагы хадис илиминде эң чоң, жада калса салафилер да бунун сөзүнө этираф кылат. قال الذهبي الإمامة في الفقه ودقائقه مسلمة إلى هذا الإمام. إمامة في الفقه. Фикхтагы имамдык дейт. ودقائقه. Андагы тонкий маселелер مسلمة إلى هذا الإمام. Абу Ханифага тапшырыш керек болду. Андан башка адам чече албайт. وهذا الأمر لا شك فيه. Бул маселеде эч кандай күмөн жок дейт. Же жахил, же жана көрө албастар эле айтпаса, имам Захаби айтат, бул нерседе шек жок дейт. Фикхтагы имамчылык Абу Ханифа жетпейт дейт. Анын ичинде тонкий маселеде Абу Ханифа гана чечет дейт. عن قاسم ابن آدم. Касим ибн Адам деген аалымдан сөз келет. قال قلت لفضيل بن موسى السناني. Фудайл ибн Мусага ушинтип айттым дейт Касым. ما تقول في هؤلاء الذين يقعون في أبي حنيفة. Абу Ханифа боюнча жаман сөз айткандарга эмне деп пикир, эмне оюң кандай деп сурадым дейт. إن أبا حنيفة عليم. Өтө илимдүү адам болгон дейт. Билүүчү дейт. Ал жаңы көрө албай калгандардын акылына келгенин да, келбегенин да билген дейт. Ушундай илим болгон, ал ой акылы жеткенге, жетпегенин дагы билген дейт. ولم يترك لهم شيئا. Алар сүйлөй турган эч нерсени калтырбай койгон дейт. Баардык маселеге чечкен дейт. فحسدوه. Андан кийин жаман ага эмне көрө албаш кылган дейт. روي عن ليث بن سعد. Лейс бин Саад имам Маликтин мезгилиндеги эң чоң факихтер. Ибн Вахб деген чоң аалым айтат, эгерде Лейс бин Саад менен имам Малик болбогондо, мен адашкан болот элем, жолуман адашкан болот элем эмесе. Ибн Вахб чоң мухаддис, факих аалымдардан.